Бүгүнкү күндө мамлекеттик артыкчылыктарга басым жасалууда. Ошондуктан айлык пенсия жүлүк пулдар көбөйтүлүүдө. Аларга быйыл 10 миллиард кошумча каражаттар жумшалды. 1 январдан социалдык жүлүк пулдар көтөрүлдү. Апрелден социалдык тармактын билим берүү, медицина, маданият кызматкерлеринин маяналары жоролатылды. Бул дагы улантылмакчы. Адам ресурсу биздин башкы байлыгыбыз. Менин принцибим ар бир кыргызстандыктын кыргыз жеринде кор болбой жакшы жашоосун камсыз кылуу. Муну мен көп жолу айтып келем. Элдин курсагы ток болсун, кийими бүтүн, жашаган жери жайлуу, татынакай, таптаза болсо экен деп биз ушундай мамлекеттик артыкчылыктарга басым жасап жатабыз. Ал үчүн айлыктарды, пенсия, жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз. Аларга эле быйыл 10 миллиард кошумча каражаттарды таап жумшап жатабыз. 1 январдан социалдык жөлөк пулдарды көтөрдүк. 1 апрелден социалдык тармактын билим берүү, медицина, маданият кызматкерлеринин айлыктарын көтөрдүк. 1 июндан тартып кайрадан социалдык жөлөк пулдарды дагы көтөрүп бердик. Эми 1 августтан тартып калган бардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлыктарын көтөрөбүз. Бул үчүн 10 миллиард сомго жакын каражат керектелет. Былтыртан бери күч түзүмдөрүнүн айлыктарын көтөргөнбүз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, ички иштер министрлигинин, коргоо министрлигинин, прокуратура, чек ара жана жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматтарынын, соттук экспертиза жана башка баарын көтөрүп айлыктарын теңдедик. Үйдө тынч болсо, туруктуу киреше болсо, элибиз келечекке үмүт артып жашаса дейбиз. Мамлекет баарына камкор принцибинде баратканын белгилейбин. Адам башына эсептелген орточо киреше көбүрөөк болушу керек.